Юридикалык жактарды каттоо юстиция министрлигинин сайтында жеткиликтүү. Кирүү бирдиктүү идентификация тотуму аркылуу жүргүзүлөт. Арыздын формасын толтуруунун биринчи этабында арыз ээсинин ролу көрсөтүлөт. Уюштуруучу, жетекчи, ишеним кат боюнча иш алып барган башка жак. Юридикалык жакты түзүү ыкмасы. Арыз формасын толтуруунун экинчи кадамында катталуучу юридикалык жак жөнүндө маалыматтар көрсөтүлөт. Субъекттин тиби жана уюмдун түрү тандалат. Уюмдун түрүнө жараша тиешелүү уюштуруу укуктук формалары жеткиликтүү болот. Андан кийин менчиктин формасы көрсөтүлөт. Андан ары уставдык капиталдын өлчөмүн көрсөтүү керек. Устав бекитилет. Өз алдынча иштелип чыккан же типтүү. Эгерде эки же андан көп катышуучу болсо, уюштуруу келишими түзүлөт. Экономикалык ишмердиктин негизги түрү тандалат. Үчүнчү кадам. Тиешелүү талааларга уюмдун толук жана кыскартылган фирмалык аталышын мамлекеттин жана расмий тилдерде көрсөтүү зарыл. Төртүнчү кадам. Уюмдун дарегин көрсөтүү зарыл. Бул үчүн арыз берүүчү юридикалык дарек баскычын басышы керек. Андан кийин дарек аттуу даректин регистринен даректи тандоо терезеси пайда болот. Бул терезеде ачылуучу тизмелердин катталуучу уюмдун юридикалык дарегин тандоо керек. Бешинчи кадам. Толтуруунун бул этабында салык режими жана уюмдагы жалданма кызматкерлердин саны тандалат. Алтынчы кадам. Уюштуруучуларды, жетекчини жана бухгалтерди кошуу зарыл. Эгерде уюштуруучу же жетекчи Кыргыз Республикасынын жараны болсо, анда арыз берүүчү анын пинин көрсөтүшү керек жана жарандын маалыматтары Infocom веб-сервиси аркылуу табылат. Уюштуруучу же жетекчи чет өлкөлүк жаран болгон учурларда бул тиешелүү талаада көрсөтүлөт жана анын маалыматтары толтурулуп, документтин сканерленген версиясы тиркелет. Ошондой эле тиешелүү документтерди сканерленген түрдө тиркөө зарыл. Уюштуруучулардын жалпы санын да көрсөтүү керек. Жетинчи кадам. Юридикалык жактын менчик ээсинин ижарачысынын макулдук формасын тиркөө зарыл. Уюмдун түрүнө жана анын уюштуруу укуктук формасына жараша тиешелүү документтерди сканерлерген түрдө тиркөө зарыл. Арыздын бүт формасы толтурулгандан кийин мобилдик банктар аркылуу мамлекеттик алымды төлөө жана квитанциянын сканерленген вариантын тиркөө талап кылынат. Андан ары маалыматтардын аныктыгын ырастоо зарыл. Маалыматтардын аныктыгы ырасталгандан кийин арызды уюштуруучуларга кол коюуга жөнөтсө болот. Уюштуруучулар кол койгондон кийин арыз автоматтык түрдө каттоочуларга кароого жана буйрук түзүү үчүн жөнөтүлөт.